Kırgız dep келген дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдөн. Кыргыз эл акыны 99 сыйлыгынын лауреаты Байдылда Сарноевдин 90 жылдыгына арналган эл аралык айтыш Киндик каны тамган Талаш шаарында Капар Медетбеков атындагы облустук драма театрында өтүп жатат. Саамалык маданият министри президенттин Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү, Кыргыз улуттук манас театры жана республикалык айтыш коомдук фонду биргелешип уюштурууда. Поэзия боюнча Байдылда Alıkul, Midin, Jolon, Turar деген акындарыбыз ат салдырбай келе жатат. Анын арасынан өзгөчө кыргыздын жанынан канына сиңген уюкмуш бир кыргыздын куйкум сөздөрүн таап, так сөздөрүн чукугандай көрсөтүп жазган Байдылда. Байдылабызга эми сөз жетпейт. Бүгүн мына 90 жылдыгын өткөрүп жатабыз. Сөздөрүн тыңдаңыздар, бүрүк тулдуң. Эл аралык айтышка белгилүү төкмө акындар катышып, эл акыны Байдылда Сарноевди даңктап жана мактап ырдоо негизге талап, байге фондуна 1 миллион сом коюлган. Бүгүн айтыштын биринчи күнү аяктап, финалга мыкты деген 8 акын тандалып чыкты. Биринчи айлампасы жогорку деңгээлде өтүп жатат. Эмнеге баягы обонду ырларын мырдап эле анан ырларын көркөм окуп эле тарап кетпестен бир Байдылда Сарноев деген чоң инсанды даңктап ырдасын акындарыбыз, барктап мактап ырдасын акындарыбыз деп анан бир эле кыргыз акындары эмес, ушул казак кыргыз эл аралык айтыш бир эл аралык деңгээлде өткөрүп алалы деп мен ойлойм. Иш чаранын бүгүн алгачкы күнү өзүнүн максатына жетти го деп. Калыстар тоонун төрагасы кыргыз эл акыны Анатай Өмүрканов эл аралык айтыш өзгөчө өтүп жатканын белгилейт. Жаш акындардын талантына тамшанып, адамды рахатка, ошол эле учурда ойго батырган, сергиткен мындай айтыш болуп элек болчу дейт ал. Эмне деген сонун номерлер болуп атат. Ыры да бар, оону да бар, тамашасы да бар. Мындай улуу акындын улуу касиети менен болуп атат деп мен ойлойм. Байдылда Сарноевдин көп ырлары обонго салынып, эл ичинде кеңири ырдалып жүрөт. Алардын катарында Жылкычы Бозой, Акчыны, Кызылгүл, От койгун махабаттын милтесине жана башка ондогон ырлары бар. Көптөгөн чыгармалары орус тилине которулган. Алдыда улуу акындын 90 жылдыгына арналган ар кандай иш-чаралар башка аймактарда да уюштурулат. Бул эми ушун менен кала бербейт. Жер жерлерде ушундай ар кандай немелерде, мекемелерде уланат. Биз акындар дагы өзүбүз чыгармачыл бияктагы чыгармачыл адамдар августка деп пландап атабыз. Тилегибиз бар дагы муну улантабыз деп. Бүгүн аябай жакшы болду. Байдылда Сарноев 1932 жылы 14 январда Талас районунда туулган. 1991 жылы Сарноевке Кыргыз Республикасынын эл акыны ардактуу наамы берилип, ал эми 1996 жылы Казакстандын эл аралык алтын көпүрө сыйлыгы ыйгарылып, казак кыргыз элдеринин салттарын бекемдөөгө кошкон салымы жогору бааланган. 2000 жылы Байдылда аттуу жыйнагы Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыгына татыган. Рахат Кыдыр Токтоева, Эния Тергешева, ЛТР, Талас облусу.